кыргыз бир туугандар. Ушу Москвадагы мигранттар ушу кайрылуу жасап жатабыз кыргыз элине. Айрыкча ушу жаштарга жасап жатабыз. Ушу жаштардан, энелерден суранат элем балдарыңыздарды, инилериңиздерди, туугандарыңыздарды боло турган пикетке жөнөтпөшүңүздөрдү суранабыз. Жаштардан да ушу бүткүл Кыргызстандын жаштары спорттогулар бүткүл негизи эле кыргыздын жаштары, таланттуу жаштар негизи бүт жаштарга кайрылып кетет эле кыргыз Москвадагы мигранттар. Боло турган пикетке вообще барбаңыздар, кызыкпаңыздар. Себеби ушуга чейинки президенттин баары акчага сатылып алынып келген, голосу ушу акчага сатылып алып келген. Садыр агабызды эл чисто, эл 90% эл колдоду, өзү эл колдоду. Ошол патриоттор колдоду, ушу спортсмендер, ушу жаштар өзүңөр алып чыгып келип койдуңар дагы эми өзүңөр противке чыккан атасыңар. Эртең кимде ким ошол площадька бара турган болсо, ушу Садыр Нуркожоевичке против чыга турган болсо, бул деген ошо 90% кыргыз элине против чыккан болосуңар. Себеби бул кыргыз эли бир сом берген жок. Түрмөдөн отуруп гана кыргыз эли өзү алып келип ушундай койду. Бул деген буга чейин мындай нерсе эч жерде болгон эмес. Бир сому жок. Эч бир таанышы жок, эч нерсеси жок. Мына карапайым эл өзү алып келди. Эми бул кишиге убакыт берели. Бүт президенттерге убакыт бердик, бүт акча менен келген президенттерге убакыт бердик. Кеминде 3 жыл бердик. Нуркожоевичке 1 эле жыл болду, айнанайындары. Жок эле дегенде 3-4 жыл убакыт берели да. 3-4 жыл убакыт берели. Мына 3-4 жылда бир өзгөртпөсө, мына 1 жылда уже өзгөртүп атат. 3-4 жылда өзгөртпөсө мен өзүм мына каршы чыгам Садыр Нуркожоевичке. Эсли колунан келбесе, мына чогуу каршы чыгам. Биз анын Нуркожоевичтин таанышы эмеспиз, же мунусу эмеспиз, жакындары эмеспиз. Мен өмүрү көргөн эмесмин ал киши. Мен башка областтан болом. Негизичи просто биз чындык деген адамбыз. Чындык деген биз маякта Москвадан кетели мына. Эми Садыр Нуркожоевич келди. Мына Кыргызстан оңолуп атат. Мына жолдордо өзүбүздүн адамдар качан иштечи эле. Азыр жолдордо өзүбүздүн адамдар иштеп сүйүнүп атышат. Айнанай зарплата алып 10 киши болобу, 100 киши болобу, 1000 киши болсо дагы, 1 киши болсо дагы өзүбүздүн кишилер иштеп баштады. Өзүбүздүкүлөр салып баштады. Кумтөр дегелем айта берсең көп да. Бул 1 эле жылдык результат. Айнанайында. Ошого кичине көңүл буруңуздар, баардыгыбызга акыл берген. Башыңарды иштеткиле, жаштар, силерден суранабыз. Бирөөнүн жөн эле курал болуп калбагыла. Кичине акча берип, кичине таанышым эле аке, жаке, бир тууганым эле ана мунун көңүлү, тигинин көңүлү деп туруп, Кыргызстандын общий залакабыз тийип атат. Бир тааныш аркылуу, бир акем үчүн, бул үчүн, тиги үчүн деп атып, Кыргызстан үчүн артка кетип атабыз. Мына эми алдыга кетейин деген убакта момдой болуп атабыз. Кадырман кыргыз калкым, силерге кайрылуу жолдоп жатканым, ою бузук кыргыз эл душмандары даярдап жаткан митинг тууралуу болмокчу. Кыргыз эли көөдөнү таза, акылман калк, улуу Манастын урпактары, бөлүнүп жарылбай бириккиле, Кудайдын буйругу менен кыргыз элине ыймандуу ажо келди. Ошол ажонун кылып жаткан жакшынакай иштерине өбөлгү болбой, жанагы биздин эски саясатчыларыбыз азыр сасык саясат оюндарын баштады. Мына жакында митинг болот деп жатышат. Кыргыз элим, ошол митингке барбагыла, балдарыңарды жибербегиле. Бардыгыңарга айкын көрүнүп турат. Садыр Нуркожоевичтин жакшынакай иш кылып жатканы. Мына кумтөр биздики болду, Кудай буйрса. Заңгыраган жолдорду салып жатат, мектептерди ачып жатат, пенсияны көбөйтүп жатат, балдарды коргоп жатат, балдардын жанагы жөлөк пулдарын да чоңойтуп жатат. Айта берсе, өтө көп жакшылыктарды кылып жатат Садыр Нуркожоевич. Силер ошол Садыр Нуркожоевичке жардам бериңиздер. Кадырман кыргыз калкым, саясатчы сасык жанагы оюндарга көңүл бурбай, митингге чыкпай, дагы бир жолу айтам, балдарыңарды жибербеңиздер. Ошон менен ушул кайрылуудан мен Садыр Нуркожоевичке бир өтө чоң кайрылуу жасайт элем.
Бұл қырғыз менталитетіне партия деген нерсе, саяси партия деген нерсе тақыр тура келбеген жорық. Ошол саяси партияларды референдум жолу менен болуу, же кандайдыр бир жол менен ошол партияларды жоюп салышыңызды чын жүрөктөн биз каалайбыз. Бул мигранттар, биз Ирак жакта мигрант болуп жүрсөк дагы, Кыргызстандагы болуп жаткан ар бир көйгөйдү жон терибиз менен сезип, биз дагы капа болуп отурабыз. Менин айтайын дегеним ушул. Урматтуу эски саясаттын атка минерлери, силердин тулпарыңар жүрбөй калды го эми, түшкүлө тулпарлардан. Мен силерге айтат элем, Кудайдын буйругу менен Садыр Нуркожоевич Жапаров келди, ажоолук милдетин аткарып атат. Ал Кудайдын буйругу жана элдин колдоосу менен ушул такка отурду. Ай, падышаны дегеле каралаган кишини Кудайым жакшы көрбөйт. Эч кимден коркпогула, биз силерди мекенчилер коркуталы деп чогулуп кайрылып аткан жокпуз. Кудайдан корккула. Кудай улук, Кудай ыйык. Эгерде Кудайдын ишине, Кудайдын буйругу менен шайланган Садыр Нуркожоевичка бут тозууңар өзүңөрдүн үстүңөрдөн такыр туура эмес жагына бурулуп каларын, ошону бир жагын ойлоп койгула. Эмнеге дегенде, бүгүн жаштар биздин келечегибиз. Жаштарга жол бергиле. Чачыңар агарды, пайгамбар жашына келдиңер. Ойлоңгула. Болдугула, токтоткула ушундай бут тосууларды. Бүгүн Садыр Нуркожоевичти колдойлу, коштойлу, биригели, ынтымакка келели. Айкөл Манас атабыздын идеяларын колдонолу. Улутум Кыргыз, ураным Манас. Биримдикке ынтымакка келели. Урматтуу кыргыз элим, биздин кайрылганыбыздын себеби тынчтык керек бизге. Эч качан митинг же бир окшогон эл бузар, баягы элдин тынч жашоосун бузган бизге керек эмес. Биз алыста жүрүп, ушу мигранттар кыйналып, кысталып жүрүп, тынч иштебей атабыз. Ошол жактан бир чыпы чыккан болсо, ошол жерде жүрөгүбүз ооруп, дагы эмнелерди баштап атат деп кайгырып кетебиз. Урматтуу Текебаев Өмүрбек Черкешович, сизге кайрылуумдун себеби 30 жыл ойрондотпогон 40 жылда кыйрата белеңиз. Мына дагы шайлоого барып атыпсыңар. Ошончо шанс келди. Кудайым берди силерге. Ошончалык эбегейсиз баягы бийликти да берди, байлыкты дагы берди. Ошол мезгилде элди ойлобогон эми түштөн кийин кыйратасыңарбы? Садыр Нуркожоевич ошо түрмөдө экенинде, ошону чыгарсак жакшы, ошол инсан кыргыз элин ойлойт. Кыргыз элине күйө турган инсан жатат ошол жакта деп Адахан Мадумаров да сүйлөгөн. Ошол жерден чыккандан кийин булардын ою өзгөрдү. Себеби эл Садыр Нуркожоевичти сүрөп кетти. Эл колдоп алды. Аркада калышын алар билишти. Анан эле тынч койбой эле ушинтип элди бүгүттөп эле элди мындай эме кыла берсеңер, Кыргызстан өнүгүшүбүз кыйын болот. Биз дагы мындай өнүккөн өлкөгө айланышыбыз керек. Келечек, жаш муундарыбыз, бала чакабыз ушинтип биз тентигендей болуп, бала чакабыз тентибеш керек. Өмүрбек Черкешович мына Ош окуясында баарыбыз эле билебиз, канчалаган студенттер өлүп кетти, канчалаган жаштар өлүп кетти. Ошолардын баягы өтүп кеткен немелерге ким жооп берет? Ошол эле Ош окуясы 2013 жылы болгон. Бунун баягы чындыгын ачканга эмне үчүн жол бербей атасыңар? Отунбаева, Текебаев, ошогон баягы кошумчалары эмне үчүн жол бербей атасыңар? Ош окуясын ачыкка чыгарганга жооп бериш керек. Ар бир адам инсан кылган күнөөсүнө жараша жазасын алыш керек. Жазасын алсын баары, Текебаев да алсын, Атамбаев да алсын. Бизге кыргыз элге эч ким боор орган жок. Алар эч ким боор орган жок бизге. Биз эмне үчүн аларга боор орушубуз керек? Алардын тегерегинде достору эле калды. Куда сөөктөр эле калды. Бүтүн эл колдобой калган. Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Мына бүгүн кыргыз мигранттары чогулуп
келе жаткан мына парламентский выборга даярданып атабыз. Бирок биздин алдына чыгып алып мынагы убактылуу өкмөттүк кара пиардарын жасап, биздин кыргыз элибизге тоскоолдук кылып атат. Булар 30 жылдан бери тоскоолдук кылып, бизди сазга баткырып, бизди мигрант кылган ушулар болот. Азырда чыгып кара иштерин улантышка аракет кылат, бирок биз буларга бербейбиз. Кандайдыр бир митингдер чыгаратмыш, ал митинг эле болбойт ал жакта. Ишенбегиле, барбагыла. Булар убагында Кыргызстанга канча зыян келтирди, экономикага миллиондогон пара алып туруп, миллиард деген жанагыны карызга батырып бизди отургузган ушулар болот. Клоундар булар, душмандар. Ошон үчүн карапайым элдин ой пикирин бузуп, дагын чыгышып атат. Булардын ордунда болгондо качан эле кетип калышкан жакшы болот эле. Жок, дагы деле чыгып атат. Ошон үчүн кыргыз элим, карапайым элим, жакшыраак баардыгыңар түшүнүп калдыңар. Садыр Нуркожоевич азыр өтө туура саясат жүргүзүп, элибиз үчүн аракет кылып атат. Буларга көңүл бурбагыла, булардын күнү бүттү. Булар эмне кылышын билбей, митингтерди чыгарып, мондайларды сочинять кылып атыр. Өткөндө митингтер бүттү. Энди 110 миң, каяктан 110 миң алат? Эч ким барбайт бияка. Буларды жок кылат. Жок болот өстөрү, Кудай кааласа. Ошон үчүн Алла Таалам бизге Садыр Нуркожоевичти берген экен. Ошонун саясатын сактап, тартибин, мыйзамын, адилетти жанагы жолго алып кетип атканды сактайык. Урматтуу мекендештер, силерге кайрылуубуздун себеби азыркы мекенибизде болуп жаткан саясий кырдаал боюнча азыркы бир уч көпөстөр, мына мансапка жетпей калган мансапкорлор, ушулар бардыгы биригип алышып, баштары биригип ушулардын азыркы өкмөттү Садыр Нуркожоевичти жамандоо менен убара болуп атышат. Мына Адахан Мадумаров ушуга чейин эле Орозайым канча чыгып прямой эфирден деле каралап, ар кандай ооз калгыс сөздөр менен, ар кандай жаман сөздөр менен каралап келгенин, анысы туура эмес экенин билсе дагы индебей келген. Айтып койсо болот болчу, бунун туура эмес, мыйзамга тууру келбейт деп. Жок, андай деген жок. А кече суракка чакырып кетишкенде дароо айтып чыкты. Өздөрүн дароо эле мынтип каралап, мынтип азыркы бийлик мындай кылды, андай кылды деп. Ошону убагында токтотуп койсо болот беле? Болот болчу. Жок, булардын негизги эле максаты мамлекеттин тынчтыгы же болбосо мекенибиздин алдыга карап өнүгүш эмес. Булар кандай жол менен болсо дагы бийликке келиш максатта болуп атат да булардынчы. Адахан Мадумаров мисалы үчүн Орозайымдын деле тагдыры буларды кызыктырбайт. Орозайым булар үчүн жон гана пешка. Ошону алдыга сүрөп алып, ошол кызды далыга таптап, давай деп туруп, анан кийин өздөрү ошонун астына коюп алып туруп, сүрөңгө коюп, анан аркасынан өздөрү кетип баратышат. Бул туура эмес. Биздин мамлекетибиздин бүтүндүгү керек бизге. Ар кандай жалган жала каралоолорду айтып чыгышып, элди удургутуп, элдин биримдигин ыдыраткандын кереги жок. Бизге мекенибиздин бүтүндүгү керек. Ассаламу алейкум, урматтуу, ардактуу кыргыз элим. Баарыңыздарга Москва шаарынан ысык салам. Урматтуу кыргыз элим, бүгүн кайдыгер карабаган, мекенин сүйгөн, эл жерин сүйгөн, намысын сатпаган биздин алтындай болгон мекендештер чогулуп кайрылуу жасап жатабыз да. Бул биздин жасап жатканыбыздын максаты. Азыр өзүңүздөр көп болгондордой эле биздин Кыргызстанда ар кандай оюн өтүп жатат. Ал жөнүндө айтып эле келе жатам. Анысы кандай? Сиздерден суранычым. Мына 30 жылдан бери мына могулар бизди өнүктүрбөй келген, жыргатпай, кыйратпай келген. Эгерде азыркыдай булар өзлөрүн акпыз деп мына баарына могу жүздүн баар тең өзлөрүн ак кылып чыгып атышат. Эгерде булар эч күнөөлүү болбосо, эч мындай акыйкаттуу иштеген болсо, биз эмнеге тентип кеттик? Эмнеге тентип кеттик биз? Эмнеге биз начар жашайбыз? Эмнеге биздин пенсия, жөлөк пулдарыбыз эмнеге мындай? Өзүңөр суроо берип көргүлө эми. Мына канча жылдан бери алдап келатат туугандар. Канча жылдан бери бирөөсү кетсе экинчиси келет, экинчиси кетсе үчүнчүсү келет. Ошонун эң эле турганы мына могу Текебаев. Бул адам болбойт, бул Кыргызстандын эң главный душманы ушул. Андан кийин эле келе жаткан Кимсанбаевич, Адахан Кимсанбаевич. Булар Кыргызстан буларга атасынан калган бир мураска калгандай эле
өзлөрүн бийлеп жүрүшөт. Бирок булардын күнү бүттү туугандар. Ар бирөөнүн жүзүн көргөнбүз. Ар кимисиникин. Кимиси кандай ой максатта жүргөнүн көрдүк. Эгер Адахан Кимсанбаевич аябай акылдуу экен, мындай туруп алып туруп, мындай эмелерди берип атат, интервьюлөрдү берип атат. Акылдуу болгон болсо, анчалык кыргыз эли үчүн, жер үчүн, могу Текебаев моунун баары күйгөн болсо, азыркы бийликке барып, мына өзүнүн акыл насаатын айтат эле. Мындай кылгыла, муну ягы мындай болуп атат деп акылдашып, салымын кошот эле. Жок, булардын максаты эптеп бийликке жетип калуу. Мына кумтөр маселесинде эмне деген чыр чатак жатат. Ошол кумтөр чечилип кала турган болсо, андан кийин 2010 жанагы Ош окуясы ачыкка чыга баштайт эле акырындык менен. Булар ошол себептен бийлигин, байлыгын болгон чогулткан элден урдаган нерсесинин баарын жашырабыз деп ушул жолдорго, ушул оюндарга барып жатышат. Мына урматтуу кыргыз элим, азыркы бийлик Садыр Нуркожоевичтин кандай иштеп жатканын даже сокурлар көрбөсө да кулагы менен угуп сүйүнүп атат. Кулак укпаса да көзү менен көрүп дүлөйлөр жүрөт. Туурабы урматтуу кыргыз элим? Мына канча деген мигранттарыбыз жүрөт. Бизде чоң үмүт, чоң максат бар бизде. Темасы боюнча өтө көйгөйлүү тема. Анткени кумтөр 30 жылдан бери кыргыз элине иштебей, жеке чөнтөктөргө иштеп, алардын ичинде өзүбүздүн эле кыргыздын атуулдары өзүнүн кызыкчылыгы үчүн мекенин сатып, Сентеранын бир канча бир Американын, Канаданын адамдары үчүн кызмат кылып келишкен. Ошонун айынан 30 жылдан бери биздин Кыргызстаныбыз жакшы өнүгүп кете албай, ушул акыбалга келдик. 30 жылдан бери кумтөр үчүн эч ким ооз үн каткан эмес. Садыр Нуркожоевичтен башкасынын баардыгы кумтөрдү дегенде башын жерге салып, азыркы чимкириктер деген депутаттарыбыз дагы ошол жерден акча алганына ыраазы болуп, ошон үчүн депутат болуп келишкен. Азыр дагы Садыр Нуркожоевичке, азыркы бийликке, азыркы командага каршы чыккандардын баардыгынын максаты мен үчкө бөлүп кетет элем да. Анткени бир тобу кумтөрдөн акча жегендер, акциясы барлар, ошолор кумтөрдү Кыргызстан алып биз соттон жеңип бүтүрсөк, кийинки эмеге өтөт эле да, бул экинчи бөлүккө. Бул убактылуу өкмөттүн Ош окуясындагы болгон кылмыштары. Ошолорго өтпөш үчүн баардыгы биригишип, азыркы бийликке каршы чыгып атышат. Алардын арасында үчүнчү тобу бар. Башынан эле кызматка жетпей келген, бийлик, мансап, байлык дегенде жанын бере турган, жакындарын, өзүнүн тарбиялап келаткан жаштарын түртүп, курмандыкка чалганга даяр адамдар бар. Ошол 3 топ азыркы бийликке каршы чыгып атышат. Биз кумтөрдүн кандай мамлекетибизге зыян келтиргендерин канчалык прессалар тартып, дүйнө жүзүнүн баардыгы билип калды. Ошондо дагы кумтөрдү ала албайсыңар, кумтөрдү силер жөн эле шоу кылып атасыңар, кумтөрдү албайт деп келишкен. Бирок кумтөрдү алып атабыз. Ошондо дагы как будто кыргызстандык эмес, как будто кыргыз эмес адам катары азыркы бийликти жамандап, ушактап, кумтөргө каршы чыгып келатышат элдерчи. Ошон үчүн кыргызстандыктар, мен айта кетет элем сиздерге, келгиле, биригели, биримдикте кумтөрдү дагы алалы, Кыргызстаныбызды өнүктүрөлү, мекенди көтөрөлү, ошого чын ниетинен аракет кылып аткан Садыр Нуркожоевичти колдойлу. Ассаламу алейкум, кыргызстандыктар, ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мындан ровно 4 жыл мурда 16 январь күнү Дача сууга самолет кулаган. Ушул каргашалуу окуяда бизден 35 жаран каза болгон. Ошол жүк контрабандалык жол менен Атамбаевга таандык. Тагыраак айтканда, Раиса Атамбаевга таандык болгон. Ошол каргашалуу окуяны көрүп туруп, ошону билип туруп, азыркы кыргыз эли кээ бир адамдар, ушул каргашалуу окуяны кээ бир адамдар унутушу мүмкүн, кээ бир жаштар азыр биз унуткан жокпуз. Азыр дагы ошол Атамбаевди колдоп аткандарга мен түшүнбөйм.
Азыркы жаштар кимди колдоп атканыңарды өзүңөр так билип алсаңар.